Çıkmazdan. Akıl şunu kılmasın. Annesini şöyle bana. Sen çözüm bulmayı bir devam. Canı sıksından acayip kaydı varım. Түрк элдеринин озек эпикалык чыгармаларынын ичинен эң байыркыларынын бири Эр төштүк эпосу. Ал аркыл жанрлуу көп варианттуу чыгарма. Баш каарман Эр төштүк баатыр кара сөз менен ыр түрүндө айтылган чыгарма Кыргыз улуттук драма театрынын сахнасында коюлду. Hadi ата, андай демеңиз. Төштүктүн жаны ошолой көрүнген билбек билебиз. Эски журттан чыгар да, көч козголуп чыгар да, камчыңыздын сабын жоготуп, белесе капы болуп көргөн сүрө алган. Бул негизи ушу биздин театрыбызда биринчи жолу коюлуптур. Жалил Садыковдун өзүнүн кол жасалмасы менен эле алынган. Ушу андан эч жака ары бери кеткен жокпуз. Ошол жазуусу боюнча эле кетти. Бул Раматылык Бектенбайке аябай көп мечтайт этип жүрчү. Ошо студент кезинде ушу кыргыз драмага койсом деп жүрчү. Ошо пьесасын алып ошо мен бул жака биринчи студенттер менен буну коюп көргөм. Ошо чоң сахнага келги чечейин депчи. Анан ошол жака койгондон кийин ушу Бектенбайкенин дагы өзүнчө кошумча алымчасы менен кичинекей немеси менен ушул театрыбызга сахналаштырдык. Эпостун башка каармандын образы өзгөчө. Кандай жол болсун, кармаган жерден кан чыгарган баатырдын боорукердиги, жер астына түшүп кетип жан-жаныбарлардын өмүрүн сактап калышы, жаратылышка жан тартып коргоп турушунун тарбиялык мааниси зор. Эр төштүктүн образын аткарып атам. Бул образ өзүмө абдан жакты. Режиссерубуз Арнес Кыдырмышев байкебиз. Режиссердун жаңыча көз карашы менен, режиссердун берген задачасы менен болушунча ролду жеткиликтүү чыгарганга аракетибизди кылдык. Эми Кудай буйруса бүгүн элдин назарына көрсөтөбүз. Эл тараза эл сынчы дегендей, Кудай буйруса жакшы кабыл алышат деген ишеничте турабыз. Рахмат чоң этек. Кол кармашкан соң антын бекем. Амачылык болсо, достуң атын кадырына жетер. Эпостун негизинде башка чыгармаларда жарылган. Драматург Жалил Садыков балдар кардап Эр төштүк пьесасын жазган. Башка каарман Эр төштүктүн образы баатырдыкка, жомарттыкка үндөсө, Мамыттар чыныгы дос болууну үйрөтүп, ал эми Гүлайымдын образын Мээрим Касаболотова жараткан. Актерлорго дагы баягы чыгармачылыгына башкача жанрда ойноп, мындай актердук базабызды дагы өстүргөнгө абдан жакшы чыгарма жаралды десем жаңылышпайм. Бул жерде бийлери дагы өзгөчө, бийчилерден дейле бийледик. Ушундай чыгармалардан актер жакшы ачылат. Альбина Имашева театрдын көрүнүктүү актрисасы. Бүгүнкү эпоста Мастанын образын жаратып келет. Бул спектакль жекеле балдар үчүн эмес, чоңдор үчүн дагы маанилүү. Анткени режиссер бүгүнкү күндүн талабына жараша койду дейт актриса. Канча жылдан бери коюлбай келген Эр төштүктү баягы бул Эр төштүк мектеп программасында да бар экен. Анан өзүбүздүн эпостарыбызды өзүбүздүн журтубузга, элибизге жарыялабасак болбойт. Биз Кыргыз драма театр болгондон кийин биз өзүбүздүн тарыхый чыгармаларыбызды көрөрмандарыбызга коюп келатабыз. Ооба, улуумун балдарга бардык категориядагы көрөрмандарга жага турган спектакль десем болот. Баягы өзүмдү өзүм мактагандай болбойн. Баягы спектакль жалпы жонунан биз иштегенде баягы көңүлдүү иштедик. Азыркы заманбап жаштардын азырча айтмакчы приколдоруна дагы көңүл бурдук. Анткени азыр жаштар кандай нерсени каалап жаткан болсо, кандай нерсени көрүп аткан болсо, аны ошону сыртынан көргөндөй кылдык да. Анткени ошону көргөндө алар кандай көңүлдө калат, кандай пикирде калышат. Ошону дагы бул спектакльдерге да киргизе кетем. Ал режиссердун өзүнүн ою. Эпостун варианттары кыргыз элинен башка тектеш түрк тилдүү элдерде кездешет. Алса казактарда Эр төштүк, татарлардын Эр төштүк чыгармасын кошсо болот. Ал эми Эр төштүк эпосун кагазга түшүрүү 20-жылдарда башталган. Саякбай Каралаевден фольклорчу Жиночу Ибрай Абдрахман уулу жазып калтырган. Эпос тизилдөөчү Кайыповдун так маалыматы боюнча эпос 16559 сапырдан турат. Атаке, капа мен азыр кайра жок. Эски журт эмес жер түбүнө жетип кетсе дагы бүгүн табам. Азаматсың бар. Менин жерге жуга аттыбай болсун.